Assalamu alaikum ardaktuu zamandaşlar, kımbattuu mekendeşler, atalar, ağalar, iniler, jana jalpı bağbandar, salamatsızlar mı? Biz bugün Tezkavar kanalının bul çıgarılışında bağbançılık tuuraluu kep kılabız. Köngül burup turuñuzdar, jana bul çıgarılıştı ayağına çeyin körüñüzdör. Biz hazır Batken oblusuna karaştuu Kadamjay rayonuna keldik. Jalpı respublikaga belgilüü jaş işker bağban Nurlan degen mırzanı jakşı bilesizdir. Biz anın bağbançılığı turalı bugün körsötöbüz. Nazar salıp bul çıgarılıştı ayağına çeyin körüñüzdör. Azır Kadamjaydagı Arpasay aylına keldik. Kadamjay bul örön negizi mömölü daraktardın mekeni. Kokonglastar, almalardın türlörü, şabdalı, jana başka mömölü daraktardın bağrı mına uşul baktarda ösöt. Anı ar kim ar türdü metot menen östürät. Ar türdü köçöttördü östürät. Kadamjaydagı en sortu jakşı köçöttör. Biz söz kıla turgan Nurlan Mırza'nın bağındakken. Biz azın anın bağına kirip geldik. Mına. Gördünüzdör mü? Nurlan Mırza da uşul jerdekken. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Kandaysız? Kendinize. İşleriniz jakşı Nurlan Mırza. Şükür şükür Allah'a şükür. Oho! Bul bağınız başkaça bakko. Men Kırgızstan'da munday bakti birinci yol körüp atam. Kandaysız Nurlan Mırza? Jakşı, sağ olun. İşleriniz jakşı? Şükür rahmat özüler. Batırdın altın alıstan uk canına kersen bir kişi degen siz turbaysız ba? Oo. Baktasız. Oo. Tiriçilik. Kança jaştasız? 35 yaştasız buydu, buyursa Allah nasip kılsa. 35 yaştasız. 35'ten anca otağızda. Maşallah. Jakşı. Allah Teala'm küçük kuvvet versin, sizge uzun i̇nşallah, ömür versin. İnşallah, inşallah. Aytıngızçı, siz negizi hazır bul bakta kanday metot menen daraktardı, mömölü daraktardı östürüp atasız? Bul intensivni sistema dep koyot. Özü-özünün ele kokonglastardı intensivni sistemada karagamız. Özü bir bolgonu 15 sotik ele jer. 15 sotikte biz 1 gektardın köçötünde egip paydalanatabız da uja. Ушуну элге жеткизип, бул элге жаңылык десе деле болот. Сербия, Турцияда отпайбы азыр? Көчөттөр. Наржак берсең ке ошону өзүбүздүн көчөттөрүнөн пайдаланса болот да. Мисалы ушул азыр 15 сотик жер 70 сотик 1 гектарга чейин доходту берет да. 1 гектар көчөттүн доходун берет, мөмөнүн доходун берет ушул. Охо! Демек 30 сотик жерге Darak eksen, köçöt eksen. Al bir gektardın tüşümün beret. Beret. Lazım be, bizlerge praksik körgöz beremez. Demek bunu biz intensivni metot de baytavuz bu bul bağbançılıkta? Oo, intensivni türleri var. Ha bu başkaça türü bu. Bul başkaça türü? Oo. Bu daraktardı aralığın kança metreden oturguzgansız? 4'kö 1. 4'kö 1? Razimer. 4'kö 1, 4'kö 2. Aza gelderge 4.5'a 2 kılıyor gibi bir tavuz özü. 4.5'a 2. Praktika çıkarıp durup praktikadan ötkünden keyin bu eksperiment bak. Elderge ucu prodajaga çıkarıp atabız. Şuna sistemada ektir berip atabız. Keçe küzden başталdı ucu. Ötkünden keyin. Anan bunun nemelerini aytıp ketemiz sizge. Büt rasyot alınganda mında aytkandachı. Rasyot alıngandagın bul jagı 1, bul jagı 4 bolup atpaybı? Üşe boydan 4'ten ötpeyt da bul. Ha, boyu 4 metreden ötpeybi? 4'ten ötüp ketkide bolsa. Mayakta 1-ci etaj, 2-ci etaj, 3-cü etaj var. Baykasaңız. Ova ova. Körüşülerge de tüşündürüp keteyli. Tüşündürüp koyunuz oşol etajlardı kaysı jerge çeyin birinci etaj, kaysı jerge çeyin ekinci etaj. Ekin kırkılat. 5 büçür kılat, 1 büçürde lider beresiz. 4 oğunu kayırız. Bul 1,5 metre soy, 2 metre soy, 70'ten 40'asız. 2. etaj çıkarız, 3. etaj çıkarız. Oşan tip 4 metreden ötközmeş gerek. Bu yak işi şirina 4 bu, razimer. Boyda 4 metreden ötmeş gerek. Sebep 5 metreye çıkkıday bolso, 2. kiletkanın nemesine kolonka tip kurup kalışı mümkün. Ha şirina 5 болгон болсо 5ке көтөрсө болот. Бу бүт күндүн расчёт алынган бул жерде. Күндүн расчёт алынган. Мөмөгө конкрет жеткизип бериш керек да өз энергиясын. А, демек даракты эккенден кийин күндүн тийген нурун дагы анын пайдаланып кала турган даражада бир карап бүт расчёт алынган да мындай тилде айткандачы. Дарактын бар жогуна тие турган деңгээлде расчёт алыш керек. А, башында эске сала кетели Нурлан мырза. Мен сизди буга чейин КТРКдан көргөм. Башка интернет тармактарынан да көргөм. Өзүмдө дагы кызык
болду өзүмө дагы. Сизге бир барып жолугайын, багбатчылыгыңыз тууралуу бир элге көрсөтөйүн депчи. Кандай секреттериңиз бар? Азыр сизден көчөт сатып алсак болобу? Барбы көчөт? Гектар, гектар көчөттөрүңүз барбы? Азыр 1 гектардай көчөт бар эмесе, канча бир 70, 80, 100 миңге жакын көчөт бар эми. 100 миңге жакын. Общий, өзүмдө эмес, биз 4 бир тууганбыз. Адден-адденен бир туугандарда бар да, 30 миң, 25 миң, 30 миң эсептегенде грубо бир 100 миңдей бар да. 100 миңге жакын көчөт бар. Ооба. Эмне көчөттөр? Асарты колдон келсе баарын кылабыз. Бардыгын. Бардыгы да бар. Мисалы, кокон гласынын эле Кордея Регина деген сорттору бар. Уже Регина Кордея түгөдү, азыр кокон гласы эле калды. Анан алман 8 сорту бар. Сабдалынын мисалы 20-30 сорту болсо, аларды же тандап-тандап өтүмдүү сортторун улайбыз. Өтүмдүү сорттору. 10-15 сорттору бар, популярный болгон. Ошолордон улайбыз да. Анан мен сизге түшүндүрүп кетейин мына кокон гласы. Уже мына былтыр түшүн берген бул конкрет. Былтыр мындай айтканда 4-нчү жылы пачын болду. Быйыл буйруса жакшы эле сатабыз деген үмүттөбүз. Быйыл кудай буйруса? Жакыныраак келип тартып кетсеңиз болот мына бүчүрлөр. Ушул багыңыз жалпы канча сотук? Азыр жалпысынан алганда 19 сотукту, анан айланасына баягы условия кылганбыз да, машина кирип кеңири кирип чыккан. Анан бактын өзү 15 сотук. Өзү 15 сот. 15 сот. Чегара мегара жол пол калган чекесинен. Жалпы канча түп? 400 түп бар. Охо! 400 түп болгондо мисалы азыр 10 килограммдан алганда эле 4 тонна деген пул. Бул бизде кокон гласынын баасын билесиздер. Фурага 200 сомдон чыгат. Күнө чыкканда эле 800 миң деген акча да бул. 10 миң доллар деген акча бул. Туура. Бул 10 килограмм менен чектелбейт бул. Жылдан жылга көбөйөт мөмөсү. Демек сиз 15 сотук жерге, 15-16 сотук жерге 400 түп дарак отургуздуңуз. Бул сиз айткандай 3 эсе түшүмдү көп берет. Жана факт менен көргөзүп бербейбиз элге. Просто элдер пайдалансын деген эле максат. Биз да пайдаланып, эл да пайдалансын деген максатта ушул эксперименттен өткөндөн кийин ошо быйыл продажага чыгарып атканыбыз ушундан болот көчөт. Быйыл продажага основной чыгарып атабыз. Негизи алдыңгы немелерибиз, концессияларыбыз бүт 5ке 4, 4ке 5 ортосуга сабдал эктирчүбүз. Азыр андайды токтоттук. Адден-адден эктирип интенсивдүү системада мисалы 3 гектар прибылыны 1 гектардан алса боло турган даражаны уже көргөзүп коёт элдерге. Демек сиздин интенсивный ушул методуңуз лабораториядан, экспертизадан өттү деңиз. Өзү багбанчылыгын бир илим өзү, акырына жетпейсин өзүчү. Туура. Туура. Изилдеген сайын азыр булам иштек эмес өзүчү. Издене берсең мындан да жакшы немелер чыгат, варианттар чыга берет. Мындан дагы жакшы варианттар чыга берет. Канча жылдык көчөттөр булар? 4 жылдык. 4 жылдык. 5-нчи 5-нчи жылда уже. Быйыл 5-нчи жылга өттү уже. 4 жыл өмүр сүрдү, уже 5-нчи жылга кетет быйыл 21-ден. 2017 келген. Мынаунда азыркы сиз көрсөтөйүн деген көчөттү. Аябай мындай мөмөлүү бүчүрлөрү көп экен да? Ооба, бунун интенсив система дедим го, биринчи жылдары кайрылат. А мен сизге дагы көргөзүп кетем бул жакта мына. Муну ал атайын куюлат. Бул эмне? Бул однаразы стаканга атайы. Ооба, ооба. Однаразы стаканга жасатканбыз мына күрчөктөрү менен. Бул шакты ийет бул. Биринчи, экинчи жылы ийилет, анан калган жылдары керек эмес. Шакты канчалык ийген сайын мөбөгө бат кирет. Мына жерден байкасаңыз уже кайрылганы билинип турат мынакей. Көрдүңүзбү? Мынабу жаш эле бүчүрлөрү ылдыйга кайрылып өсүптүр да? Мөбө да булар. Көрдүңүзбү? Муну былтыркы мурдагы жылдары кайрып, мунулар да мына кайрып койгонбуз мына. Уже балдарга тердирип чеке кап сыктырып койдук. Азыр бунун дагы жаңы немелери бар. Элдер менен эртең байланыш көчөт агыдай болсо, алар дагы өздөрүгө дагы түшүндүрүп кетебиз бүрсе. Түшүндүрүп кете бересиздер. Жакшы. Мисалы азыр бул эми 4 жылдык көчөт болсо, быйыл ар бири канча килограммдан кокон глас берет деп мындай болжоп турасыз. Примерно бул жерден азыр 1 тонна регион 1 тоннадай бир берсе керек деген бир үмүттө турабыз азыр. Бул жерден уже 5-нчи жылы. 1 тоннадан. Жакшы эле деп ойлойм да мен. Жакшы эле деп ойлойсуз. Уже бара-бара кошот да эми бул буйруса. Сизден алган көчөт андан да көп берип калышы мүмкүн. Андан дагы көп берип калышы мүмкүн. Бул астындагы арыктарды элдер негизи кокон глас же башка дарак отургузганда айланасын да кең кылып, диаметрин чоң кылып, айлантып казып, суу жайып коет да. Сиз болсо эки жагынан ылдый каратып эле арык казыпсыз. Мунун секрети эмне? Сөзсүз түрдө эки жагынан арык болуш керек. Мына караң, элдердикини карасаңыз действительно арасынан куруйт го. Соо жана сууду айлантып коет. Суу көлөп калгандай болсо көчөткө зыян өзү негизичи. Караң, бир да курулган көчөт көрүнбөйт, көрдүңүзбү? Ооба. Анан астына обязательно мына уже февралда салынган амофос. Амофос? Астыны чөп бастырбайбыз. Амофос салынган мына. Ылдыйда турат экен, амофос. Амофос да көрүнөт. Ал кыйра ээрип тур уже, ээрип сиңип кетиптир да. Сиңип кетти уже. Действияны берет да уже. Амал келди да бизде.
Беркинде айландырып казып коюп сугара турган болсок, анда бул дарактарды суу чагып коюшу мүмкүн бе? Ооба, ооба, бизде ондой болот. Азыр башка бактардан да көргөзүп кетем аны сиздерге. А сиздин практикаңызда ушул дарактарды канча убакта бир сугарасыз? Биз немесе карап сугартыра беребиз, баягы жердин турушуна карап жерлер жарылып өзү баштайт. Анан мөө берген маалда уже бар черезден коюп туруш керек. Черезден мөө кыла басат. Анан вести басат, көлөмү чоң болот. Немеге клиентке өтүшү да жакшы болот да. А сугаруунун мөөнөтү бул аба ырайына дагы байланыштуу экен да? Ооба, почти ошондой болот да. Анан бунун интенсивный системанын какой-то бир моменти келет. Конституция берип атабыз элдерге. Бир кантары ортодо бир эки жолу. Ал эмнеге кантарабыз? Анын себеби мөмөнү пышырыш. Пышырыш керек болот. Ошондон дагы зависит этет да мөмөгө бат кириш. Сууну кое берсең, дарыны сала берсең жанагы мочаование силетер дегендер. Ооба. Алар даракты да арак кылып оорулар пайда болуп атат да өз негизи. Ооба, ооба. Анан азыр табигый биогумус деген чыккан. Ооба. Табигый азот. Ооба. Ошондон өтөрү жок өзү. Ошону пайдаланыш керек. Элдерге ошондо консультация берет элем. Демек сиз биогумусту сунуштайсыз? Ооба. Кадимки химикаттардан арылып биогумуска өтүшүбүз керек. Биогумус арзан да, жакшы да ал. Жакшы. Ооба. Анын баягы составында химиялык элементтер да көп дешет. Жок, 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 жок. Анда тамырга өтө күчтүү витаминдер бар. Анан листовый витаминдер чыккан азыр. Алар да аны айтып кетебиз Кудай кааласа, элдердин өзүнө айтып турасыз. Сиздин практикаңызда бул дарактарды канча убакытта бир дарылайсыз? Кайсы кайсы мезгилдерде? Бизде күзгө чейин 7-8 жолу дарыланат бактар өзү. Общий. Анан уже чачылды. ИСО деген купороз деген чачылат. Анан уже мөмөгө жалбырака куттар түшөт. Ошолорго бүт дары чачабыз. Карете, нурел, олор да дарынын түрлөрү көп болуп кетти азыр негизи. Дарынын түрлөрү көп дегиз. Ооба. Мен бир нерсени байкадым. Анда мисалы даракты кескенде, кокон гласты кескенден кийин анан жашыл краска эмне сүртүп койгонсуз? Краска, ооба. Бул краска күндөн да бул. Күндөн сактайт. Ооба, күндөн сактайт бул. Даракты кескенде мисалы обрезка кылганда тетигинден аркыда дагы бирөө турат. Чоңгур ага. Башактарын кандай кылып подбор кылып кесиш керек болот? Мисалы, сиздер былтыркы жылы берки шагын кескен болсоңуздар, быйыл наркы шагын кескен окшойсуздар. Бул баягы айттым го жана өзүнүн расчёту бар, системалары бар деп кыркуунун. Ойдукелди кыркып көрбөйсүң, мында өзүнүн жолу бар, интенсив система деген менен, ооба. А муну кыркандан кийин мыняктардан шак чыгарат. Муну кетет да, муну жерди бүчүрлөйт ужечи мына. Бир жагы. Кийинки жылдан, ооба, кийинки жылдан муну түшүм кайдаган болсо, мунанын түшүмүн алып туруп, муну кыркып салабыз. Ушундай бүт алмашат да шактар. Алмашат деңиз. Ооба, ооба. Муну жыл бою бутактарын жаңыласа болот турбайбы? А так негизи агробизнес жакшы бизнес. Жакшы бизнес. Негизинен алгандачы. Негизинен алганда жакшы бизнестердин катарында бул. Демек пайдалуу бизнес деп сиз сунушту айта алайсыз. Ооба, ооба. Азыр сиздин багыңызда тиги жака барабыз да, жакын эле жердеби? Ооба, көчөтүбүз жакын эле жерде. Азыр көчөт дагы бир көргөзүп кетели элдерге. Эмне көчөттөр бар? Мисалы черешне бар экен дагы. Сабдаанын түрлөрү, нактын түрлөрү. Силиван түрлөрү негизи эле көп. Курма дейсизби, бар жок бар, колдон келишинче. Бардыгы эле бар. Киви, банандан башкасы бар. Фруктовый бар да. Киви, банандан башкасы. Кыскасы баары бар экен. Мен ойлойм, эми баягы мөбө чөбөнүн курулушу Кокон Глас деп ойлойм да. Негизинен алгандачы. Прибыль жагынан ам жакшы бакса, бул буну прилайт эткеним себеби? Бул эки жолу дарылайсың. Уже пышат. Продажага чыгат. Ал алманы күзгө чейин дарылайсың. 100 күнгө чейин, а? Ага курт түшөт, чире түшөт, дагы бир нерсе болот деген. Прибыль да жакшы негизи. Бирок сам биринчиде Кокон Глас турат да. Биринчи орунда Кокон Гласта Кокон Гластын прибыль турат дегендей. Эң прибыльный бизнес экен туугандар. Эң прибыльный Кокон Глас. Анан жайкалмалар бар. Жайкалмалар. Кеңеш берүү жагын кандай кыласыз? Мисалы, биз сизден көчөт ала турган болсок, сатып ала турган болсок, мына ушундай сиздикиндей практикадан өткөрүп, же болбосо сиздин практикаңызды колдонуп, интенсивный метод менен бак кыла турган болсок, кандай кеңеш бересиз сиз? Бизде сопровождение бар, мөмөгө киргенге чейин. Консультация. Бүт обрезка, удобрение, бүт договорный, да? Келишим негизинде. Мөмөгө киргенге чейин же 4 жыл 5 жыл тегерегинде консультация берилет. Анан дагы бир дегенди түшүндүрүп кетейин сиздерге. Мына Кокон Глас. Жаңы. Подвой вишня.
üstü kokon glas dağın. Aha. Bunu oğun o kordia degen sort ulağamız bunaki. Kordia? Ulanganı bilinip durabı mı? Kana? Kana. Bunu küzünde ulağamız bunu. Haa bilinip gene. Oba. Hazır lideri olup ketet kokon glas. Eba kordia lideri olup ketetten kokon glas mayette hazır 5.5 kaldırağız. Bu çıkkanda ekken bayağı düşünürüp kettim o birinci etaj, ikinci etaj oldu. Oba. Bu kokon glasmen apleyene bir örü. Bu kadar apleyene bir örü. Aa. Özünün sekretleri var. Özünün sekretleri var. Bunu büçürdük, büçürmeden kıyıştırıp yeme kızmıştır. Oo, büçür. Koçotko, bolot da büçür. Atak negizi çoğun koçotko kıyıştırganga biz etine şak koyuladı. İskana payvan tep koydu, olur başka. İskana payvan tep koydu. Joldor köz, bağmansalıkın sekretleri, sırları, göp. El düşünmegen sırları köp özü negiz. Bular ayabay, mınday, jakın oturguzuluptur. Eme sizdin kengeşiniz menen bundan arı 2 metrede sunuştayız. O negiz elder gel bul özüzün eksperimentten ötkönden kiyin köz jetip kaldı bul bakka negizine çanan elderge egi berip atabız 4.5'a 2-2.5'a kılıp koydurup berip atabız. Büt birok konstitusiyalardı moynunuzga alıp atabız. Dagovorniy. Dagovorniy. Kelişimdin negizinde bolot eken da. Men oylop kaldım da Nurlan Mirza. Üyüzünün altında misalı bir 20 metre yer bolsa 20 metrege 5'ten bolgondo bolgonu 4 ile kichinekey köçötü oturguzup atabız. Eğer de mende 20 metr yerim bolsa uyumun astında. Bir 15 çaktı şunday kılıp köçötü oturursan bolot turbay be. Oba oba. Sizdin metodunuz bana. Oba. Men buyursa sizdin metodunuzdu koldurum. Sizdin kengeşiñizge muhtaçmın. Bol sizlerge. Başkalar dele kızıksın. Özüñüz sardan beres buyursa. Boldu boldu. Ha? Boldu inşallah. Mına gördüñüzdörbü? Nurlan Mirza emi kızmatta bolat, kengeş berip turat. Bul jağın ayabay jakşı aytıp berdi. Bular jakın oturguzulganda. Kündün jana butaktarın köbürek kıskan uçurda kündün nuru jakşı tiyet eken tamırına çeyin. Andan sırtkarı bular bayağı çağdaşkan uçurda kıynalbaybı kanday bolot özü? Jok. Bu jakın egilgen sebebi apleniyaga jakşı. Çerezden kordea regina anan joltaya drakona degen bar. Apleniyan jakşı bir adam vişnia degen anan bayağı Napolyon Sapolyon degenler olur 5-10% ile biret. Konkret 70-80% bergen özü kordea çotur glas degen bar, joltaya drakona degen bar. Glasti tüşümge kirgizgen oşolor özü. Güldögö menen taşta beret ko. Oba. Apilene jok bolsa taşta beret. Miñ 15 yaşar bolsun, 20 yaşar bolsun. Seyrek alıp kalat ko, bakasanız. Oşonun da sol apilene joktuğunan. Muna birine biri çatışıp jatat muna. Gördünüz mü? Oba, birine biri. Muna ofisi korkpoş kerek bu naç. Ha, korkpoş kerek. Çocuğaş kerek. Jok bul buna. Ha biz birine şabada menen ele çağdaşat. Kebirgiler bağı asalarını abarıp alıp, yaşları koyup çağdaşlarat ko. Anlaydı kereği jok ta buga. Biz mınağa mınanday birine biri çatışıp kala turgan bolso birine biri tosup atat birine biri mişayt etip atat dep kırkıp salbatpayız ba glasta anday jok birok anday jok jakşı eken de mına gördüñüzdörbü biz jıldan jılga üyrönüp baratabız jıldan jılga üyrönüp baratabız emi tigi köçöттөрүңүздү дагы барып көрөлү. Sizin bu intensivni metodunuz demek sınavdan ötüptür. Buyursa bu metotta biz sizin köçötlerinizi alıp alıp arıp bak kıla turgan bolsok siz aytkanday 3 esе tüşümdüülüğüz paydabız artat. Tura? Kepildik menen aytıp bere alasız. Kepildik menen aytıp bere alasız. Jakşanda jürüңüz baralı e? Jürüңüzdür. Kana urmattuu mekendeşter sizler köngül burup turuñuzdar, dağı biraz çıdap turuñuzdar. Bul çıgarılışta ayağına çeyin könüğünü sunuştayız. Biz Nurlan Mirza'nın intensivni metod menen östürüp jatkan bağın kördük. Köçöттөр, aralıktarı kança boluş kerek, boyu kança boluş kerek, öskönde kança etaj ösüş kerek, bulardı kantı abreska kılış kerek. Büt toluk toluk ele malumatı berdik. Emi uşul metoddu koldonuñuzdar. Bul menimçe sizlerge 200% jakta. Nurlan Mirza'nın çoğu barıp köçöттөрүн көрөбүз. Алыстабай туруңуздар. Биз дагы бир жерге келдик. Nurlan'ın дагы бир жерде бак лабораториясы бар экен. Дагы бир дарекке алып келди азыр. Көрөлүчү бул жерде эмнелерди жасап атат? Кандай көчөттөрдү өстүрүп жатат? Лабораторияда эмне сынак болуп жатат? Көрөлүчү. Охо, берген эмне көчөт эккенсиз? А Nurlan Mirza. Бул үстү кокон глас жана кордия регина лаппис деген сортторду ассортимент кылып саңдаштырганга эккенбиз да бул. Экспериментал өзү бир жүзүмбак эле. Жүзүмбакты бузуп, гластан прибыл жакшы болгон үчүн гласс эктик. Анан асты VSL2 деген подвой. А асты тамыр жагыбы? Дүйнөгө белгилүү болгон VSL2 деп коёт. Муну ай биздин гластарга астыга көң салса болбой, тамырды курт жеп коёт дейт го. Ооба. А муну тамырды курт жесе, тамырдан бир неме бөлүп чыгарат, курт өлөт. Анан бул курубайт. Көң салса да курубайт, башка да курубайт. Эч нерсе курубайт. Жок, жок. Анан дистанциялар көрдүңүздөрбү?
Kançağa kança oturguzan son? 1.80'ge 4 metre. Rona. 1.80'ge 4 metre. 4 metre. Bana. 2 katarın ortosu 4 metre eken. 2 gilasın ortosu 1 katarda 1.80. 2 metrege yakın eken. Da bir carından yukarı. Şu egilgenine özü dayardadık bunu. Egilgenine. Kança gün oldu? 10 gün 15 gün oldu. Ana bunu kilen metrajını kilenkadan ataya kırttırıp baldara kayma. Çardamçılarımız var da biz de partı deftiyeli oyuz. Komanda menen. Komanda menen. Ana bunun paydası ısıtıp tamırga nemeni beret. Isıktı. Temperatura berip turat. Temperatura berip turat. Ошонун амалабысы батырак болот. Анан биринчи жылы жакшыраак койсо болса, кийинки жылдан эттеп кеткенге жакшы. Росту жакшы берип алса, красотабак болот да, мындай айткандачы. Жакшы. Көрдүңүздөрбү? Дүйнөгө белгилүү болгон подбой. Кокон гилясын, подбой сорт экен көрүп турасыздар. Аябай жакшы сорт дешет. Муну дагы экспериментальный кылып эгип, чоңойтуп көрүүнү пландаптыр. Азыр эски жүзүн бакты бузуп, мына ушул көчөттөрдү отургузуптур. Көрөбүз. Бул да чоңойгондо көрөбүз. Кандай түшүн берет, кандай болуп өсөт, аны да көрөбүз. Буйурса. Мен сизге да көргөзүп кетейинби ба жана? Не бар? Подбойду өзүбүз практикага көйүтүп аткан нэмелерди көргөзөйүн силерге. Подбойду ба? Оо, подбой мына УСЛ-дуанын. Бул эмне? Эмне кылып атасыздар муну? Байлап-байлап УСЛ-ды алып келип өзү кокон гилястарга уулап, бул шактан тамыр алат бул. Шактан тамыр алат. Температурасын коюп мына. Бүт аппарат жасап Атайын ушундай кылып. Оо, тамыр алыштан баштады окшойт мына кел. Мына тамырлап көрдүңүздөрбү? Тамыр алып баштаптыр ай. Ооба, ооба. Тамырлап. Биздин баягы эже карындаштарыбыз, энелерибиз бирөөнүн үйүнө барганда гүл түзүп келип эле банкага сууга куюп туруп эле салып койгондо тамыр алат го? Ошол сыяктуу эле. Бирок ошол сыяктуу эле экен. Ооба, бул жумушу кыйыныраак бирок. Кыйыныраак деңиз. Оңой болгондо уже көбөйүп кетет эле да бизде. Кыйын болуп турат негизи. Муну дагы атайын ушинтип көрүп атасыздар. Канчалык деңгээлде жасаса болот, э? Демек бул тамыр алат, тамыр алгандан кийин муну бир жерге отургузуп анан чоңойтосуздар да? Отургузуп бул жактан уже эге баштадык мына. Чекеден. Оо, мына жактан жөөк-жөөк кылып эгип келебиз. Анан күздө уланат, буюрса көгөрүп калса эле. Кийинки жылдан кыркылып анан ондон кийинки жылга даяр болот да. Демек үстүнө башка кокон гилясты кыйыштырып койсо болот кийин. Ооба. Негизгиси тамырда турбайбы иштин баары? Ооба. Туурабы? Ооба. Бул бийлектин эмизе түшүмүн баштайт. Жээсин. 3-4 жыл конкретный прибыль берет, бирок 40 тоннадан 60 тоннагача берет. Ушулар гектарынан. Гектарынан? Гектарынан берет. 100% гарантия. А жана сиз айтпадыңызбы, эң түшүмү көп бул кокон гилясы депчи? Ооба. А негизи Кыргызстандын аба ырайы айыр райондору башка да? Ооба. А буга кандай дейсиз мисалы? Силерге биз консультация бертабыз азыр погодасына карап, мына аймактарга карап туруп, могу айда мынау пышса, мындай аман жакшы болот, мынау айда мынау пышса. Кыскасы алма эге турган жерге алма, кокон гилясы эге турган жерге кокон гилясы. Анан таштанды жерлерге эми асууну баягы жаңгак менен занимесеткендер жакшы. Бүт мындай жакшы жер болгон болсо ушу кокон гилясы алма салма менен шабдалдар менен пайдаланган жакшыраак деген. Жакшыраак деңиз а? Демек кайсы регионго, кайсы жердеги климатка, кайсы дарак туура келсе, ошону өстүрүш керек. Кокон гилясы кайсы жерге туура келсе, аны өстүрсө прибыль көбүрөөк болот. Ооба, элдерди өзү ошонуп консультация бербейт эми. Жакшы. Аябай сонун. Биз бул жерден дагы бир катар маалымат бердик. Дагы бир жерге барабыз да, э? Көчөттөр нарактабы? Көчөткө барабыз, э. Көчөткө баралычы. Көчөттөрдү көрөлү. Элдин баары мынандай байланган даяр көчөттөрдү алып барып эккенге экспериментке даяр турат. Сатылды же мына. Сатылдыбы? Немеден уула бергенбиз да болгон. Көрдү адам. Асты эмне, үстү эмне мунун? Асты подвою. Карагыра вишняны. А бул жери кокон гилястагын бул жерден кордея улаганбыз да мына. Жал неме байланган жерден. Үч башка болуп тур да? Үч башка. Апление берет да булар бирине бири. Апление берет. Сонун турбай. Кана, жүрүңүздөр. Алыстабай туруңуздар. Азыр дал ушундай сонун-сонун көчөттөрдү көрсөтөбүз. Мына туугандар, биз Нурлан'ын көчөт саткан жерине да келип калдык. Бул трасса Ош Баткен трассасы. Арпасай айылы трассанын жээги. Нурлан мырза, мына ушул навестин астында ар дайым көчөттөрүн ушул жерге жолдун боюна алып чыгып коет экен сезон учурунда. Көрүп турасыздарбы? Бул жактан Ош тараптан келе жатканда дагы, Баткенден бул жактан келе жатканда дагы мына ушул Арпасайдагы жол боюндагы навести эске алып ушул жерге келе бересиздер. Жолго ушул жерге токтойсуздар, Нурланды сурайсыздар. Нурлан бир туугандары үй бүлөсү менен дайым ушул жерде көчөттөрүн көрсөтүп сиздерге берип турат. Нурлан, көчөттөрдү кайсы чекеден баштайлы? Ушул чекеден баштайлы, э? Болобу эле.
Kana? Nazlı. Nime köçöttör bar? Keşkel kömüle baştap tur bu yer. Bu örük bul. Örüktü sortoru batken örük dep koyabız. Subhane dep. Bağıda, bağı kağıda, bargegede öte sonu bulut. Anan bu kokon gilas. Batkenin örgü. Kokon gilas bul. Kokon gilas? Öz üzdün öyle jönököy sorttun da bula? Çoğun çoğun bol pışavur. Ha? Ova. Jangaktay, jangaktay buyursa. Jakşı karasa çoğun çoğun bulut. Örük köçöt kançadan? Örük köçöttü bağlarına ait kıtayım mı? 50 сомдон иштеп 50 сом 60 сом ушундай 5-10 сом ичинде разницасы болсо ушунту келишим баада берип табабыз. Келишим баада. Кокон гласы бааларын айтып кетсем, булар 250 сомдон болот, 200 сом, 250 сом ушундай теге чоң кичиге карап булар да басып ушундай. Кете берет. Өрүктүн канча сорту бар сизде? Өрүктүн азыр 4-5 сорту бар. 4-5 сорту бар. А мына бул кокон гласы экен да бул дагы? Кокон гласынын ошо бир эле сорту бар, бахар глас деген бар эле, ал түгөдү быйылкы жылдан. А. Талап жакшы болду бахар гласка, түгөндү. А негизи өзүбүздүн сырттан келген эмес. Өзүбүздүн көчөттөрдү кокон гластарды ала турган болсок, кайсы сортун тандаганыбыз дурус? Кокон глас да экспертке кеткен эң популярный болгон сорт кокон глас. Валовый сердце үч деп коёт өзү. Ар жер ар кандай айтат аны. Ар жерде ар кандай. Валовый үч деп коёт, сердце үч деп коёт, анан кокон глас деп коёт, ар ким ар кандай айтат да. А булар шабдал экен да нарык, наракта. Булар шабдалдын сорттору, ооба. Бул дагы өрүктүн дагы башка сорту. Субхана дейт. Бетте шабдалдын сорттору жазылган мынакей. Мына шабдалдын сорттору көп экен го бул жерде, а? Бүт тамырларын көмүп кардарларга даярдап турат экенсиздер да? Бая шашылыштар болсо ушул жерден беребиз. Анан баягы жайынан алам, свежий алам дегендерге. Каздырып алам дегендер болсо? Ооба, жайынан беребиз. Полияга чыгасыз да? Ооба, полияда. Полиядан казып бере бересиз. Шабдалы көчөттөр канчадан? Шабдалы көчөттөрдүн чыккан баасы 70 сом болот. 70 сом. 70 сом. Кепилдиктери менен бүт гарантия. Кепилдиктери менен. Алардын сорттору баягындай жылмакай, ажырай турган, чоң. Шабдон 15-20 сорту бар. Анын ичинен тандап-тандап бир 10-15 сортун улаганбыз. Жакшынаа сортторун улаганбыз. Экспертке өтүнгөн сортторун улаганбыз да. Анан бул алма сорттору булар. Эмне деген сорт ал? Чаң алма деген. Чаң алма? Жайкы сорттор булар. Бага алма, чаң алма деген бар. Ушул чаң алмасы бул. Бул өтө чоң болбойт. Орто бойлуу баягы полкарет деп коебуз го. Ошол сыяктуу өсөт. Анан бунусу крипсон, кара кочкул деп коебуз, крипсон деп коебуз. Анан өтө өтүмдүү сорттордон. Кара кочкул крипсон сорту. Ла, осеннила. Анан мына дагы багалма бу жакшы сорттор. Мына сүрөттөрүн көргөзүп кетсем. Багалма экен да, э? Оо, жакшы сорттор булар. Алмалардын баасы канча? Алма көчөттөрдүн баасы? Алмалардын стабильный баасы 50 сомдон 60 сомго чейин болот. 50 сомдон 60 сом. Кыйла арзан экен. Мисалы, мен Ошто мал базарда тартып аттым эле. Ошто шаардагы жол четинде турган көчөттөрдү. Ал жерде бир аз кымбатыраактай болду эле. А сиздерде мына жеринен алганга жол боюнда арзаныраак болот экен да кыйла? Дыйканчылык. Дыйканчылык. Муну эмне көчөт? Булар курушанын сорттору. Курушанын сорттору. Курушан мен билген өзү 12-15 сорту бар. Андай ичинен тандалып уланат да. Бий алма бар, жаңгак бар, ак магыз, сары магыз деп мындай түрлөрү бар. Бий алма, жаңгак, ак магыз, сары магыз. Мына жаңгак экен да? Оо, жаңгак. Кана сүрөтүн көрсөтүңүзчү. Ак магыз экен да бул, а? Оо. Ушуну көп сурайт, э? Жакшы. А мына көчөт канча жылдык көчөт примерно? 3 жылдык көчөт. 3 жылдык көчөт. Жаңгактар канчадан? Жаңгак көчөт. Жаңгактар 250 сомго чейин болот. 250 сомго чейин болот. Ак магы, сары магы, чоң кичиге карап балар. Чоң кичинесине карап ала берет экенбиз да. А жакшы. Көрдүңүздөр? Негизинен ушул көчөттөр экен, а? Сиз айткандай, алма, жаңгак, груша, шабдалы, өрүктөрдүн түрлөрү, кыскасы сиздер сураган көчөттөрдүн ушул жерде бардык түрлөрү бар экен. Көрүп турасыздар Нурлан мырзанын көчөт саткан жеринде. Бүт полиядан казып алып чыгып сиздер үчүн даярдап койгон. Мына бойка дейт го, а? Ооба, бул зимний сорттор булар. Зимний сорттор бу? Майга чейин бес каладын сактала турган сорттор булар. Майга чейин. Сары кызыл бул. Майга чейин бес каладын турат булар. Тура берет. Аябай жакшы экен да. Көрдүңүздөр, бул жакта да көчөттөр, кыскасы көчөттөр көп экен. Казган жериңизди дагы бир көрүп коелучу, а? Жүрүз ашат. Полияга да барып, казган жерди көрүп коелу. Негизи полияда аябай көчөт көп дейт. Кана жүрүңүздөр. Жолдун берки бетине өттүк. Жолдун астында экен. Мына бул жерде дагы полияда караңыздар, питомникте бүт көчөттөрдү казып даярдап жатат экен туугандар. Караңыздар, көрүп атасыздарбы? Мына көчөттөрдү сиздер үчүн даярдап койгон. Буга эми заказ чыккан окшойт, а? Топтоп эле бир клиентке бересизби дейм да бул? Ооба. Топтом сиздер келип, алып сатарларда келет да.
Ha, alıp satarlar dağı gelip sizden uşul yerden polyadan alıp gitet, he? Ha, jakşı. Bulacakta komanda çoğun turbayı. O aşarçılar, büyük deli aşarçılar menin ne olur, dayardalat özünüz üstet koyu da. Ha, uşul köçöttör kança yıldık köçöttör? 3 yıldık. 3 yıldık köçöttör. Assalamu aleyküm. Kandaysızlar? İş ilgeri olsun. Ağalar, iniler. Kandaysızlar anan, den soluklar jakşı var. Aa, azamatsızlar, azamatsızlar. Tak. Kantip kazat eken ha bunu şuna alıp çıkarat turbay ha? Bir tevez. Ha, onu öyle çıkat eken ha? Ata aynı şundan instrument turbay bu. Bana. Karanızlar. Instrument, instrument ata aynı. Bunu yeme enne de koyoz. Köçöt, kazgıç de koyoz mu? Şunda ide atap koysak bulat da ha? Ha. Bana bu yerde jalan alma köçöttör eken he? Jalan alma köçöttör eken. Almanın sortlarını kazıp atadı eken. Bu neme? Jigitler kazıp atat çekeden. Kazıp kazıp öyle ala veredi eken. Mına ol instrumentin jardamı menen toğandar kazıp atkanda karap tursanızlar bolot. Köçöttördün tamırına hiç kança dele mındай ziyandulugu bolbayt eken da. Jakşı. Köçöttör oŋoy kazılat eken ha? Bu jakta emne köçöttör bar dağı? Kuruşa bar. Ildı dağı. Hmm, kuruşa baranan arçalar jetkizip atabız özübüzdü. Arçalardı dağı be? Oo. Ha, mına jakta turbay ba? Oo. Kança jıldık bolup kaldı al arçalar? Bir jıllık, emeki jıldan satılat buyursa. Emeki jıldan satıp baştaysız. Jakşı eken da. Mına arçalardı dağı bu jerde körüp turasızlar. Çoŋoytup atıptır. Ha, jakşı. Bu emne degen sort? Bu tuya degen sortu. Tuya. Ana kinejna var, sasna var, ana galvoy, kiparis degen var. Ha. Öte son narsa şu. Ha, jakşı. Ana janagı karliktin podvoylor bul jakta emi onu. Ildıydı, e? Oo. Ha, jakşı. Demek biz uzartpay, uşul ele jerden toktotsok bolot eken, ha, eger makul bolsoŋuz. Oo, oo. Biz jıyındıkta ala. Kanday dediniz? Oşkoda ketişibiz kerek. Allah, Allah azol bersin sizlerge. Bizdin bul çıkarılışıbız, menimçe, ayrıkça bağbandar üçün, bağbançılıkka kızıkkandar üçün kızıktuu boldu dep oylayım. Kızıktuu maalımatta aldı. Buyursa köçöt kerek bolso sizge kayrıla beret ekenbiz. Siz komandaңыз менен кызматта экенсиз да. İnşallah Allah üçün, el üçün Kuda kalsa. İşinizge iyilik. Ekrandagı telefon nomorlarga çala berebiz mi? Albette çalarız. Daim işteybi? Biz kızmattabız inşallah. Tünü kün alas ha? Tünü kün alas. Anan el degen el. Ar jaktan kelet. No. Biyağı batkenden, oyağı çoğalaydan kızıksa, uşunday jağımduu bolso, sizden intensivniy metod menen bağınız, östürgen bağınız elge jaksa, al jağı ısık köldön beri kelişi mümkün. Kızıkkan adam bolso. Kolumuzga bereke. Aytkanız kesin. Bizdin atıbızdan kelet. Tezkavardan görüp, tezkavardan atından, menin atımdan kelet. Köçöttördü biraz saskitkay. Arzandatıp, arzandatıp berin ha. Elge jardan bolsun. İşinizge iyilik. Ben jıyındıktayım. Hiç kaçan çarçabanız. Daraktağınız gül dögöndü. Anan mömö bergende kızar pışkanda joldon nar ötüp beri ötüp atıp dağı kirem aka. Bolup turbu? İşinizge iyilik. Aman bolunuz. Biz kayttık. Mına ушундай урматтуу Тескавар каналынын көрүүчүлөрү, биз сиздерге бүгүн кадам жайдан багбанчылык тууралуу маалымат бердик. Ишиңиздерге ийгилик. Багбанчылык менен алектениңиздер туугандар. Жакшыдан бак калат, жамандан дак калат деген кыргыздан накыл кеп бар. Дак калтырбай, бак калтыралы кийинки муунга. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.